Вильямс груша. Star Crimson бул жагы. Фундук көктөй баштады. Бүчүп чыгарып. Үч сорт тигилген. Дагы анар дүйнөн волчоктор өсүп чыгып атыптыр. Эмдиги жылы жазды күтпөстөн азыр эле алып салган туура болот. Бул күчүн соруп алат дагы үстүнө карап кеткен күчүн ылдыйдан соруп алып тартып коет өзүнө. Муну алып койсок үстү. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, жамаат. Жүзүм боюнча кичинекей жүзүмдөрдү мынтип байлап жогоруга көтөрүп койсоңуздар, стимулировать этет жогоруга өскөнү. А беркинтип капталдап жаткан жүзүмдөр капталдарынан ашыкча бутактар өсө берет дагы боюн анча өсө албай калат. Мындай капталдан өскөн бутактарын кыркып кол менен жулуп койсоңуздар, только боюн өстүрүп. Жарап. Ошондо. Ассаламу алейкум, урматтуу багбандар. Быйыл жаңы көчөт экен. Бар багбандарга маалымат. Көчөттүн үстүнөн 5-6 почкасын санап, андан ылдыйын ушинтип кармап, ылдыйга шыпырып тазалап саласыздар. Бул голодновидный алма, бул 3-жылы баштан аяк мөмө байлайт, ошон үчүн тазалаган эмесмин. Бул мини черешня. Ассаламу алейкум, урматтуу багбандар. Мен бирдекени айтып өтөйүн деген элем. Менин атам атасы ушундай жүзүм бак кылган. Анын атасы дагы жүзүм бак кылган. Мен кичинекей балалыгым ушундай бала болуп жүргөн маалымда ошол атам менен чогуу ушул жака келет элек. Бул серный рудник. Анан мына жерден, источниктен алтын күкүрт суусун алып барып жүзүмгө чачат элек. Союз маалында ушундай насос болот эле, ошо менен чачылат эле. Анан баягындай биз азыр колдонуп аткан ридамил, тапас, ошол сыяктуу фундазол болобу же бөлөк дары-дармектерди бирөөсүн дагы колдонгон эмес да. Атам рахматулла ошол мына ошо алтын күкүрттүн суун алып барып жумасына бир жолу чачат эле. Жүзүмдөрү вообще сонун болгон, эч ооруганын билбейм да, жүзүмдөрүн акып кеткенин дагы, бөлөк болгонун дагы эстей албайм. Эң мыкты жүзүмдөр ошол атамда болот эле. Анан контакт кылат эле, анан мына ушу алтын күкүрттүн суун алып барып чачканбыз. Ошол эсимде. Мен дагы ошол ар жылы келип 100-150 литр алып кетем. Жумасына бир жолу же болбосо 10 күндө бир жолу чача берем ушундан. Анан баягы коллоидный килограмм менен сата турганы бар. Ошондон алып марлиге түгүн кылып, марли менен байлап илип коюлат эле. О сөртөктүн ошонун жүзүмдүн арасына илинип турат алтын күкүрт. Бөлөк эчтеке колдонгон эмес. Ошол мынау Жалал-Абад, Сузак, Кара Дарыя, буягы Бегебат, кимдер болсоңор келип бекер эле жол керек кылып келсеңер, алып кетсеңер болот. Мына жерде гипсокартонный завод бар. Ошо гипсокартонный заводдон өткөндөн кийин мындай мына вагончик турат. Ушу вагончиктин алдына келгенде сол жагында источник бар. О, жакта мына экскаваторлор, акиташтын карьери бар. Анан мына жерде мына источник. Челек алып келсеңер, челеги менен батырып батырып алып кетесиңер. Даяр, табигый, мындай биологический, экологический чистый дары дармек адамга да пайдалуу болот. Кимге жара чыккан болсо, колунда бир бирдекелер, аягында, бутунда бир грибоктор болсо, ушуларды жууп жууп салса да болот. Мына, жакшы пайда кылат.